Күлүп жүрө берем, кайгысы жок жанча. Проблемалар бар деп эч оюңа алба. Чечилет го баары, чечилет буюрса. Чечилет го баары. Ден соолукка кара, ден соолук чың болсун. Көнүп калган, ушуктан көргөн адамга абдан кыйын да. Ошон үчүн келгиле, ошон үчүн сонун бир мен ойлойм, мурун бир мындай форматты бир чоңураак кылып, ишкерлерге, башка дагы баарынан кат жазып, мен мияка келгиле, көрүп элем го, ким бирөөгө акчалай жардам керекпи, кийим кечеси керекпи, бир башка бир проблемасы барбы. Но бул бир эле сиздин проблемаңыз эмес, бул элдин проблемасы, бул мамлекеттин проблемасы, мындай айткандачы. Жыгач коргону кыз келиндер коому дагы ушул жамаатта. Сузак коому, Өмүр дарагы коому, келиңиздер. Рахмат. Өз кезегинде бүгүнкү биздин бөбөктөрдүн жаңы жылын куттуктап келгениңиздерге чоң рахмат айтайын. Жакшы сөздү кайра кайра кайталай берсе, жандын алдында. Куш келипсиңер, алтындарым. Мына Бейиш эненин тамамдап өткөн, мына жакшынакай өмүр өтүп, баардыгыңарга ушу ден соолук берсин, өмүр берсин. Ушундай Алла Тааланын сыноосунда силерге сабыр канаат берсин, кайрат, күч берсин. Силер бактылуусуңар, аялдар күчтүүбүз, мындан да күчтүү болуп, Алла Таалам ушу кылган дубаларыңарды, тилек максатыңарды Алла Таалам кабыл эткен болсун баардыгыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу асыл апалар, ардактуу аталар! Ушу биздин татынакай бөбөктөрүбүздүн келе жаткан жаңы жылдык байрамы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга бекем ден соолук, узун өмүр, Жаратканымдын ар бир жакшылыктарын каалап кетем. Урматтуу ушул жердеги күчтүү апалар, балдарыңыздардын оорусуна Кудайым шыпа берсин. Силер эң күчтүү, эң бактылуу, жакшы апаларсыздар. Күчтүү гана адамдарды ушундай сыноо менен Жаратканым сынайт. Мындан кийинки жашоодо баардыгы жакшы болот, балдарыңыздар жакшы болуп кетсин, эч бириңиздердин балдарыңыздар оорубасын. Жакшылык каалайм баарыңыздарга, ар дайым ошо жакшылыктар болсун. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, мекендештер! Ата энелер, биздин келечек муун болгон, кыргыздын келечеги болгон, тарыхын жаңырта турган, учурун улай турган биздин наристелер, жеткинчектер, сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз Москва жергесиндеги Жети туугандын жаштарынан түзүлгөн «Өмүр дарагы» деген кайрымдуулук уюмбуз 5 жылдан бери ушул Москва жергесинде мүмкүнчүлүгү чектелген, муктаж болгон, операцияга, тамак ашка, кийим кечеге муктаж болгон мекендештерибизге жардам берип келебиз. Мына мен бүгүн көрүп, ушул жердеги биздин балдарыбызды, бул балдарды баягы мүмкүнчүлүгү чектелген балдар деп айтышкан, мен таптакыр каршымын да ушул нерсегечи. Бул балдар периштелер. Булардын жүрөгү таза, көдөнү таза, акыйкатсыздыкты сүйбөгөн ушул биздин келечек муундардан. Аллахым келечектерин кең кылсын, өмүрлөрүн узун кылсын. Ушул балдарды карап өстүрүп аткан биздин ата энелерге терең таазим. Бар болуңуздар, оорубаңыздар, келечегиңиздер кең болсун, ден соолукта болуңуздар. Сиздерге Аллахым сабыр берсин, ден соолук берсин. Саламатсыздарбы, ошондой эле ушул наристелердин апалары, сиздерге каалайм ден соолук, Кудайым сиздерге күч кубат берсин, ушул балдарыңызга Аллахым шыпасын берсин. Рахмат айтайын, ыраазычылык, колдоп келгениңиздерге рахмат айтайын. Бүгүн жаңы жыл, бүгүн бөбөктөрдүн байрамы. Сиздер могул жерде туруп алып, монтип турсаңыздар, кандай жаңылыш болсун, э? Күлөбүз, э, маанайды көтөрөбүз. Бүгүн атайын кичинекейлер үчүн жакшы маанай тартуулап, ошол кичинекейлердин, апаларынын көңүлү ачылсын деген максатта келгенден кийин, баарыбыз күлкү менен анан алып келген белектериңиздерди акырында тапшыра берсеңиздер болот. Өз кезегинде дагы жолу рахмат айтабыз. Кечиресиздер, кечиресиздер, кичине толкунданып кеттим ба, капа болбойсуздар. Байрамыңыздар менен! Ушул биз «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюмунун атынан ушу балдарга кичине бир акчалай белектерибиз бар эле. 50 балага атаган кичине белегибиз бар эле. Ушуну балдарга дары дармек менен, ушул керектүү нерселерин алып берип коесуздар деп алып келдик да. Сон эжекеме тапшырасыздар, анын өзү карап, кайсыл жака берерин, э. Рахмат айтайын сиздерге. Ооба, «Өмүр дарагы» кайрымдуулук фондунан балдарга өздөрү могул жерде таратат экен. Жок, келгенде эле мындай таратпайлыбы, э? Ар бирине балдар карап отурат да, келгенде ар бири келе албай калат да. Кайсы эже? Жүрөк эрип кагылып, санат жеткис жаңырык. Кирип келет аздан соң жаңы жылым жаңырып, жаңы бакыт агылып. Үндү бийик созолуп, күлкү менен, шат менен жаңы жылды тосолу. Үндү бийик созолуп, күлкү менен, шат менен жаңы жылды тосолу. Жаштар дагы карылар, кубангыла барыңар. Чын көңүлдөн сиздерге көңүл каалоо айтып, тилектерди айтты. Ошо баардык каалоо тилектер кабыл болсун сиздерге. Жаңы жыл жакшы жылдын жылы болсун. Аллахым өзү силерге керемет киргизип эле, ушул балдарыбыз деген аттай болуп эле басып кетсин, э. Дайыма ушундай жакшы күндөр жолугушайлы, эч качан капаланбаңыздар. Дайыма биз сиздер менен биргебиз. Бул балдарыбыз күндүн балдары, биздин өзгөчө, биздин сүйүктүү балдарыбыз. Биз мына азыр ушул жактарга дагы сөз берип коелу, бир жакшы бир батабызды берели. Сиздерге дагы чоң рахмат келгениңиздерге. Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу жамаат, бир туугандар! Ушул балдарыбыздын келечектери кең болсун, өмүрлөрү узун болсун, Кыргызстаныбыздын келечегине жараган намыстуу, акыл эстүү, ыймандуу, ата энесине бейилдүү балдар болуп чоңойсун, келечектери кең болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушул балдар менен эртеден кечке убакыт өткөргөн ата энелер, сиздерге миң ирет таазим. Аллахым сиздерге бекем ден соолук берсин, узак өмүр берсин, сабыр берсин. Сиздер дүйнөдөгү эң, эң ыйык, эң бийик энесиздер. Сиздердин мына азыр 2 саат сиздер менен убакыт болуп, баласынан бир секунд артта калбаган, жанынан жылбаган энелерди көрүп, чынында азыр жүрөгүм ооруп турат. Сиздерге терең таазим. Өзгөчө балдарыбыздын, периште балдарыбыздын ден соолугу бекем болсун, Аллахым дарттарына шыпа берсин. Буюрса, биз мындан ары дагы сиздер менен жакындан тааныштык, жардам беребиз колдон келишинче. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, күчтүү болуңуздар. Сиздерге дагы бир жолу ушу сабыр, күч кубат тилейбиз. Балдарыбыз аман эсен пешенеңиздерде чуркап күлүп, бактылуу балалыктын даамын татып жүрө берсин. Рахмат. Мына Канат мырзага сөз бергенде мен ушундай оюма келди да, кыздар. Канат, сен ушунчалык бизге жардам берип атасың, ооругандарга дагы акча чогултуп, жанагы чет мамлекетке өткөндөргө дагы акча чогултуп, ушунчалык кайрымдуулукту жакшы кылып атасың. Мен ушундай нерсени көтөргүм келип атат да. Биз ошо Россия жергесиндеги бизнесмен адамдарыбыз көп, жеке ишкерлер көп. Ошолордун баардыгы биригип бизге, биз ушундай, бизде участогубуз дагы даяр, ушул эмгек лагерин же болбосо ушу биздин балдарыбызды тарбиялап, отурумду карай турган лагерь уюштурганга, курганга бизге ушул жардам берсеңер, өзүңөр сүйлөшүп, ошол жерде ушул балдарыбызды барып, ата энеси менен барып эс алганча бир жума болобу, 2 жума болобу же карап берсе, карап беребиз, өздөрү эс ала турган ошондой лагерди ачканга бизде жер даяр. Аялдар кеңешинен курганга, ошол лагерди курганга жардам берсеңер, ошол сен көтөрсөң ушул маселени. Россия жергесинде канча болобуз, биз эртең бүрсүгүн кетебиз деп айта албайбыз. Ушунчалык биздин балдарыбызга шарт түзүп бергенге биз, аялдар кеңеши, биз даярбыз. Эми биз башка дагы биздин демөөчүлөрдөн дагы күтөбүз ошону. Аягына чыгып атат окшойт. Мына келген биздин жогоруда сонун баш болгондо, кыздар, садаган кетейин, алтындарым, күн түн дебей ар дайым чуркап жүрөсүздөр. Бул ушу көкүрөгүңөрдү жанагы отко тоскондой болуп. Силерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Садаган кетейиндер, силердин ушул үйлөрүңөргө ушу тынччылык, аманчылык болсун. Кандай максат кылсаң, максатыңа жеткенде канаттайын. Рахмат, аманат кетейин. Ушунча элдин мына көңүлүн алып, кайрымдуулук фонддон келип жардам берип атасың. Анан жалпы эле мына келген кыздар, ушул демөөрчүлөр, баардыгыңыздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына кафенин ээси Гүлнарага да рахмат, ошол официанттарга, поварларына, баардыгына рахмат. Анан келип берген мына энелер, садаган кетейин, алтындарым, силерге мекем ден соолук берсин, кайрат күч берсин. Мындан бул жака да силердин жакшылыгыңарды эле угайлы, бар болуңуздар. Анан силерге бата кылып коелу. Ушу биздин мына периштелерибизге Алла Таалам дагыдай ден соолук берсин, өмүр берсин, кең кетпес дөөлөтү берсин. Силерге, ата энелер, ошо үйүңөр толо баш болсун, казаныңар толо аш болсун, пайгамбар батасын берип, бай дөөлөтүн берсин. Бар болуп, Алла Таалам ошо бирөөгө муктаж кылбай, өзүңөрдүн үйүңөрдө чоң чоң доходторуңар болуп, Кыргызстанга барып заңгыратып, ошо элдин көңүлүн алган үй бүлөлөрдөн болгула. Силер да кайрымдуулук кылгыла, силер дагы ушу жакшы элге кызмат кыла турган Алла Таалам инсандардан кылсын үй бүлөңөр менен. Бар болуп, ушул жерде тургандардын баарыңарга ден соолугуңар бекем, өмүрүңөр, жашооңордун деги тапканыңардын берекеси менен эки дүйнөнүн бактылыгын берсин. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан. Рахматика.